Негизи айтам да, просто мына ушундай кылган Туура мамилеге. эмес, туура эмес, муну карай элек. Главный буяк, көңүлдү буяка буруп суга. Мен бул жагыңарды да карагыз, киргенде эле билинип турат да, проект кандай чаржайыт кылгансыңар да. Кандай технадзор экенсиңер, мен билбей калдым. Карачы, мына үйүңөргө туалетиңерди дагы ушундай кылбайсыңар. Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев жергиликтүү бюджеттен 24 миллион каражат бөлүнүп, 2015 жылдан бери курулушу уланып, быйыл гана бүткөн суу кампасынын карабулкана менен ажатканасынын акчасы менен сапаты төп келбейт деп сынга алды. Мынага карабулканага канча жазгансыз? Ушинтип жабылыш керек беле проектти да, мына сиз түзгөнсүз. Үчүнчүлөр бар экен да. Үчү, карагылачы эже, ушул мындай, бул мындай адамдарды эмне кылыш керек, мен түшүнбөйм да. Муну бекерге кылган эмессиңер. Эгер бекер болуп калса, мен түшүнөт элем, бекер кылып бергенсиңер, рахматымды айтат элем. Азыр проекттин сумма эмесин карасаңар, сметаны карасаңар, азыр ушул жерге деле бир 200 000 тегерек экөөнө кетсе керек азыр. Андан көбүрөөк го, себеби бир старушканын өзүнө 300 000ден ашык кетет да. Карагылачы, ушу алып келгилечи проектиңерди, көрөйүн. 300 000, 400 000 кем болот. Ушуну айтып атпаймынбы, карагылачы, мына эмне, ушу ыйлаган келет да кээде. Ош шаардык муниципалдык турак жай коммуналдык башкармалыгына келтирилген кемчиликтерди жоюу үчүн убакыт берилди. Бизден дагы кетти упущение, как куруучу катары, строитель катары. Эми убагында өз деңгээлинде мүмкүн мен тараптан контроль болбоду да. Эми куруучулар, куруучу бул жерге, мен бирөөгө мындай бир бирөөнү күнөөлөгүм келбейт. Прораб болгон, прорабка айтылып турган, технадзор текшерип турган, ошолордун замечаниясын аткарылып турган, но өз деңгээлинде эмес экен да. Эми мунан буягына азыр мен срок алдым ноябрдын 10уна чейин, именно ушул объекти боюнча аткарып бүтүргөнгө аракет кылам да. Ал эми курулуш иштеринин жүрүшүн көзөмөлдөп туруучу мекеме Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы суу кампадагы кеткен кемчиликтер үчүн биз да кабыл ала элекпиз дешет. Биз азыр кабыл ала элекпиз. Биз как заказчик катары буларга рабочий комиссия деп коебуз. Рабочий комиссияда жети сегиз организация баягы замечание бергенбиз, анан ошолор оңдоп келатат да. Ошо 10-ноябрга чейин деди, 10-ноябрга чейин дагы эме срок бердик. Анан бүтсө, анан биз анан кабыл алабыз. Азыр ала элекпиз. Мына карабулканасы, артындагы ушу ажатканасы мына өзү оңдолушу керекпи ушул чейин? Башкача болуп калышы? Жок, ушундай башкача болуш керек. Эми азыр сапаты, үстү жаман мындай болуп калды, ошону оңдотобуз кайраданчы. Оңдотобуз, анан могул жерге ошол проекти жок болсо, проектке коштуруп, баягы үстүнө озеленение кылып, жашылдандырып, көчөттөрдү эктирип. Курулуш иштериндеги кемчиликтер суу кампанын карабулкана жана ажатканасында кеткени менен кампа пландагыдай эле иштеп, буга чейин таза суусу жок жашап келген айылдын төрт көчөсүнө суу бериле баштаган. Элге таза суу берилип мына отурат. Азыр 1000ден ашык кишиге төрт көчөгө суу берилип атат. Мурун арычный система, арыктардан, каналдардан элдер ташып иччү эле, азыр мына ошол колонкалар менен эл таза сууга камсыз болду. Аталган суу кампасы аркылуу азырынча төрт гана көчө пайдаланып жатса, кийинки жылы таза суу жетишпеген башка көчөлөргө да суу жеткирүү каралууда. Эрмек Муратбек уулу, Зайыр Абдикеримов, Пирамида, Ош.